Түп районунда 24 жаштагы жигит өзүнүн атасын катуу сабап салды. Окуя 19 майда Түп районунун Корумду айылында катталган. 24 жаштагы тургун өзүнүн 49 жаштагы атасын катуу сабап салган. Кайым айтышуудан улам баласы атасын сабаган. Анын кесепетинен 1969 жылы туулган жабырлануучу Түп райондук аймактык ооруканасына оор абалда жеткирилген. Белгилүү болгондой, өзүнүн уулунан жабыркаган ата райондук оорукананын кайра жандандыруу бөлүмүнө түшкөн. Бейтапка 3 сааттан ашык убакытка созулган оор операция жасалган. Айрым маалыматтарга караганда бейтаптын ички органдары үзүлүп кеткен. Ысык-Ата районунда автоунаанын ичинен чөнтөк телефон уурдого шектелип 17 жаштагы кыз кармалды. Ысык-Ата райондук ички иштер башкармалыгынан Новопокровка айылынын 46 жаштагы тургуну кайрылып, ушул жылдын апрель айында Ивановка айылынын бир көчөсүнө унаасын токтотуп, өзү дүкөнгө киргендигин, ошол учурда унаасындагы чөнтөк телефонун уурдатып жибергендигин билдирген. Айдоочу дүкөндөн чыгып автоунаасына келгенде уюлдук телефонун таппай калган. Аталган айылдын 17 жаштагы тургуну бул кылмыш башка шектүү катары кармалып учурда убактылуу кармоо жайына жеткирилген. Ошто акыркы коңгуроону майрам доодо кортежге тыюу салынды. Бул 25 май бүтүрүүчүлөр майрамына карата коопсуздук иштеринин алкагында ишке ашырылат. 22 майдан тартып Ош шаардык жана облустук жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо кызматы окуучуларга жана аларды ташыган айдоочуларга түшүндүрүү иштерин жүргүзө баштады. Майрам күнү окуучулардын автоунаалардан турган кортежине тыюу салынды. Ош шаарында 76 орто мектеп бар, 11 классты 2000ден ашуун, 9 классты 4000ден ашуун улан кыздар бүтүрүүдө. Кыргызстанда автоунаа жолдорун паспорттоштуруу киргизилүүдө. Бул тууралуу транспорт жана жолдор министри Жамшитбек Калилов маалымат жыйынында билдирди. Анын айтымында өткөн жылы көчмө лаборатория алынган, экинчиси топтолуп жакында Кыргызстанга келет. Өлкөнүн эл аралык жана республикалык жергиликтүү жолдорудагы паспорттоштуруудан өтөт. Калиловтун айтымында паспорттоштуруунун артыкчылыктары көп. Жолдорду оңдоодо аймакка баруунун кажети жок болот. Программа учурда кайсыл жерде оңдоп түзөө, жаңылоо же капиталдык ремонт иштери керек экендигин билдирип турат. Бишкекте 2 баланы унаа сүзүп, алар шаардык номер 3-чү балдар ооруканасына жаткырылды. Бул туурасында Чүй облустук жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө башкармалыгы билдирди. Кырсык кечээ күнү саат 4:00 чамасында Дордой базарына жакын жердеги айланма жолдо болгон. Анда жолдон өтүп бара жаткан 2 баланы ман үлгүсүндөгү жүк ташуучу унаа сүзгөн. Окуя болгон жерге тез жардам унаасы келип, балдарды ооруканага алып кеткен. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани-маңызына Ош ТВ телеканалы жооп бербейт.